автоунааны кайра каттап жатканда автожарандык жоопкерчиликти милдеттүү камсыздандыруу полисин алуу нормасын киргизүү сунушталды мындай демилгени финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматы иштеп чыгып министрлер кабинетине токтом долбоорун даярдаган бул аракет автоунаасына камсыздандыруу полисин алгандардын санын көбөйтүүгө өбөлгө болоору белгиленген учурда камсыздандыруу кенен жайылган эмес полис алуу транспорт ээлеринин жол кырсыгынан тарткан чыгымдарын жаап берет анын ичинде унааны оңдоого же үчүнчү тараптыкын калыбына келтирүүгө чамасы жетпеген жарандарды социалдык жактан коргоону камсыздайт деп жазылган долбоордо мындан улам фин көзөмөл осаго камсыздандыруу полисин алуунун кыйыр механизмдерин колдонууну сунуштап жатат эгер аталган норма кабыл алынып калса автоунаасын сатып жаткан жаран жаңы ээсине өткөрүп берерден мурун камсыздандыруу полисин алууга милдеттендирилет белгилей кетсек кыргызстанда осаго эки миң жыйырма төртүнчү жылдын биринчи январынан тарта милдеттүү түрдө киргизилери айтылган